Кээ бир адамдар момент, учурдагы, абалдагы жүктөрдү көтөрүп алып жүргөн аз келгенсип, келечектеги жүктөрдү дагы өзүнө жүктөп алат. Кээ бир адамдар өткөндө, өтмүштө болгон, мурда болгон кыйынчылыктар келечекте дагы келип калышы мүмкүн деп, ошолор менен терең ойго батып, кыйналып жүрө берет. Мисалы үчүн, мындан көп жылдар илгери кыйналган болсо, дагы ошентип кыйналышы мүмкүн деп, адамдар кыйналып жүрө берет. Өткөн өтүп кетти, аны кайра кайтып ала албайбыз. Келечек келе элек, урматтуу бир тууганым. Ошон үчүн келе элек, келечектеги болор болбосу анык эмес кыйынчылыкты эстеп алып, ушинтип кыйналып калсам эмне болот, антип калсам эмне болот деп, ушинтип кыйналган адамдар чындап эле кыйноону көтөрүп жүрө берет. Ошондуктан, урматтуу бир туугандар, бул келечекте ушинтип кыйналып калсам эмне болот деген ой адамды чындап кыйнап коет. Сен келечектин өз убагында ошого жараша аракет кыласың. Азыр сенин мойнуңдагы милдет: азыр эмне кылышым керек, бүгүн эмне кылышым керек, канткенде туура болот деген маселеге аракет кылуубуз керек, урматтуу бир тууганым. Кээ бир учурда адамдар бүгүнкүгө сарптай турган акыл эсин, бүгүнкүгө сарптай турган гамылдын баардыгын келечекке жумшап жиберет да. Келечек, 10 жылдан кийин ким бар, ким жок билбейбиз, балким таптакыр бөлөкчү болот. Ошон үчүн боло элек келечекке алак болуп, алек болуп, ошондон кыжаалат болуп, келечекте ушундай болгон болсо анда кандай кылат элем, кандай кылат элем деп отуруп, жок нерсеге башын оорутуп, урматтуу бир тууганым, иштерин бүтүрө албай, анан келечек дагы жок, бүгүнкү дагы жок. Келечек качан жакшы болот? Эгерде сен бүгүнкү күнүңдү жакшы аткара турган болсоң, жакшы болот. Мисалы үчүн, бирөөлөр айтат да: мен деген келечекте жакшы хозяйка болом, үйлөрүмдү таза кармайм, бирок бүгүн үйлөр жыйнаштырбай эле кое берейин дейсиң. Жок, келечекте жакшы боло албайсың, анткени сен бүгүн аткара албайсың, эртең аткара албайсың деген сөз болот. Эртең сен мыкты адам болуш үчүн сен бүгүн мыкты адам болушуң керек деген сөз. Анан келечекти ойлонуп эле, ойлонуп эле жата берсең, ал сага келечек жакшы болуп бербейт. Көп адамдар келечекти окууну бүткөндө кантем, турмушка чыкканда кантем, үйлөнгөндө кантем, балалуу болгондо кантем, кантип адамдар менен жашайм деп ойлонуп олтуруп, бүгүнкүсүн унутуп карап коет. Келечек сөзсүз түрдө жаман болуп калат. Эгерде сен келечегиң бактылуу болуусун кааласаң, келечекти ойлонбо, сен бүгүнкүнү ойлон. Бүгүнкү күндүн аракетин жакшы кылсаң, сага бүгүнкү күн эртеңки келечекке бактылуу жашоону, албетте, бир тууган, камдап берет. Адам баласы бул дүйнөдө таянып ишене турган бир күчкө муктаж абалда болот. Эгер ал адам келечекте колдоно турган күчүнүн баарын бүгүн түгөтүп койсо, келечекте жашоого күч жетпей калышы толук түрдө мүмкүн. Адам дайыма бирөөгө таянып, бирөөгө сүйөнүп, бирөөгө жөлөнүп жашагысы келет да. Бул Кудай, урматтуу бир тууганым. Кудайга таянуу, Кудайга жөлөнүүнү биз ошол тобокел деп айтып коебуз. Мисалы үчүн, келечекке тиешелүү «а балким» деген сөз менен башталган сүйлөмдөр адамдын тынчын алган санаалар үчүн колдон. Мисалы үчүн, а балким сынактан өтпөй калсамчы, а балким ооруп калсамчы, а балким жумушуман ажырап калсамчы, а балким өлүп калсамчы, а балким, а балким, а балким деп отуруп, биз кээде болбогон нерселерди ойлонуп отуруп, өмүрүбүздүн баардыгын жокко чыгарып алабыз да. Демек, «а балким» деген сөздөн арылуунун, жападан жалгыз жолу бул, урматтуу бир тууганым, тобокел. Кээ бир адамдар бар, келечек үчүн ойлонуп жүрүп ооруп калат дагы, ошол келечек эмес, ушул бүгүнкү күн үчүн дагы эчтекеге арзыбай калат да. Демек, Кудайга тобокел кылуу: келечекти Кудайга тапшырдым, мен бүгүн аракетти кыла берейин, эртеңки боло турган бактылуулукту Кудайга тапшырдым деп тобокел кылып, анан Кудай Таалам кандай жыйынтык берсе, ошого ыраазы болуу, урматтуу бир тууган, бул чыныгы бактылуулук болуп эсептелет. Негизи келечек али боло элек нерсе. Ар кандай күмөн ойлор менен окторун түгөтүп койгон жоокер душмандар менен бетме бет келген кезде эмне кылаарын билбей калышы мүмкүн. Мисалы үчүн, кээ бир адам бар, бул немистер менен согуша турган болуп отурган, көп огу бар. Анан чымчык учуп кетсе деле, анан кичине бир коёндор чуркап өтүп кетсе деле, огун патыратып ата берип, огун түгөтүп алат дагы, чыныгы душман келгенде огу жок калган адамдай, кээ бир адамдар келечек келе элек, анан жөн эле ошого кайгырып, санаа тартып отуруп, анан күчүн жоготуп коет дагы, келечек келгенде эч нерсеге арзыбай калат, урматтуу бир тууган. Ошондуктан илмул хал: азыр эмне кылышың керек? Азыр сенин оюңда бүгүн жакшы иштешиң керек, жакшы окушуң керек, ойлонушуң керек. А бүгүнкү жакшы жашаганың эртеңкиңе сага өзү келечек болуп берет. Эртеңкини Кудайга тапшыр сен. Кудайым, баары жакшы болот, мен сага тапшырдым, мен бүгүн азыр мага эмне буйрулган болсо, ошону аткарып турам, эртеңки бактылуулугум сага дей турган болсоң, Кудай Таалам сага, иншалла, сөзсүз түрдө жакшылыгын берет. Колдо турган күчтү чогултпаган адам оор кырдаалга туш болгон кезде айласын таппай калат. Мындай санаалар менен ал күчүнөн тайган адам тобокел кылбагандыгы үчүн Алла Тааланын колдоосун да көрө албайт. Эртең кандай болот экен деп кыжалат болуп жүрүп өтүп кеткен адам, бул тобокел кылбаган адам. Тобокел кылбаган адам Кудайдын жакшылыгынан куржалак калат. Тобокелдин төркүнү, тобокел кылуунун түбү Алла Таала жараткан кандай гана абал болбосун, ага толук ыраазы болуп кабыл алууда жатат. Эгерде Кудай Таалам сага кандай бир тагдыр жазса, ошого ыраазы бол, урматтуу бир тууганым. Анткени Кудайдын берген сага жакшылыгы, бул сен билбесең дагы, сен үчүн сөзсүз түрдө жакшылык болуп эсептелет. Бир адамдар бар, урматтуу бир тууганым, бул авария болуп жыгылып, анан кийин бир буту кесилип калды, чолок болуп калды, абдан кайгырат. Бирок ошол эле машинеде башка бир адамдын эки буту кесилген, башка бир адамдын эки буту, эки колу кесилген, а башка бир адамдын башы кошулуп кеткен, урматтуу бир тууганым. Демек, сага келген тагдырдын жаманбы, жакшыбы, баардыгына ыраазы болуп, Кудайга шүгүр айтып, ошого ырахат алып жашай турган болсоң, урматтуу бир тууганым, демек, сен бактылуу адамсың деген сөз болот.